өрт болуу убакта биринчи дароо бизге чалыңыздар керек. 101 кызматына же 112 кызматына. Алар келгенче өзүңүздөрдүн аракеттери биринчиден өзүңүздөрдүн балдарыңыздарды жана үйдөгү туугандарды эртерээк сыртка чыгууга аракет кылышыңыздар керек. Андан кийин баалуулар, булар баалуулар болсо документтериңиздер, үйлүк баалууларды эртерээк сыртка чыгарышыңар керек. Жана өрттү болтурбого өзүңүздөр жанагындай өрттү алдын алуу боюнча кээ плиткаларды өчүрбөй кетет, кээ жана чач шеметкен плойкаларын, үтүктөрүн, ошолорду көп караш керек да. Бизге чакырык түшөр замат биздин өздүк кырам эртерээк тез эле өзүнүн нормативи бар. 1 минуттун аралыгында чыгып жолго чыгышат өрт болгон жака. Тилекке каршы биздин жарандар тыгым көп болгонго жараша айдоочулар көп жерден жол бошотушпайт. Ошол нерседе дагы сиздерден суранат элем, сабыр кылып туруңуздар. Жана биз ошол өрт болгон жерге эртерээк барганга аракет кылабыз. Үйдө өрт чыга турган болсо, биринчиден паникага алдырбай, жана айтып кеткен биринчи өзүңүздөрдүн балдарыңыздарды сыртка чыгарасыз, документтерди сыртка чыгарасыз, бизге чаласыздар. Ошондой эле алдын алуу иштерин жасайсыздар. Булар биринчиден ошол күйүп аткан жерди чакан менен суу ташып же колонкодон суу болобу акырын чачып эметип барасыз. Жана азыркы учурда күндүн ысыгына байланыштуу эгин талаалар эмет чабылып баштаганына ошол жагынан да өрт коопсуздугун сактабага чакырам. Анткени жана иштечү атайынын эгин талааларды чабуу үчүн машинелерде атайын өздөрүнүн огнетушитель, өрт өчүрүүчү биринчи первичный средство пожаротушения деп коет. Ошолорду ар дайым ошол эгин талаа айдап жүргөн комбайндерге сунуштайт элем. Жаныңыздарда ар дайым болууга.